Кана, бир башына калпакты мен кийгизейин, аны сиз кийгизесиз. Келиңиз, Канат Кадырханович, ишиңиз ийгилик болсун. Мына кандай жакшы ынтымак. Жок, мындай эмес. Жок, азыр, жок, азыр, жок, азыр. Ошону менен бирге, урматтуу коллегалар, мен айтып кетишим керек, ушул жерде Дастан Арысбекович отурат, 3 жыл чогуу иштедик. Мына, спикер кызматын аркалады, чоң кыйын күндөрдө дагы, жакшы күндөрдү дагы бирге кечирдик. Мен ойлойм, Дастан Арысбековичтин да эмгеги эл үчүн зор, аны баарыбыздын кылган эмгегибизди тарых тастыктайт. Ошондуктан, Дастан Арысбекович, келсеңиз, сизге дагы салтты аткарып койсок. Ийгилик болсун. Эми настоящий спикерге. Анан эми, урматтуу коллегалар, ушул оор кырдаалда биздин улуу аксакалыбыз Мыктыбек Юсупович дагы чогуу туруп, спикер болуп шайланып, ушул туңгуюктан чыгарганга көп салымын кошту. Бүгүн, тилекке каршы, арабызда жок экен. Үчүнчү чепкен ошон үчүн болчу. Кудай буюрса, анын дагы тапшырып коебуз. Ошондуктан, урматтуу биздин ошол мага чейинки болгон спикерлерге, сиздер татыктуу иштедиңиздер, колдон келишинче иштеп бердиңиздер. Эми, кудай буюрса, ушул жерден чогуу депутат болуп, чогуу иш жүзүндө баардык маселелерди чечип, анча мынча туура эмес иштер болсо оңдоп, бири бирибизди, жакшы нерсе болсо колдоп, ийгиликтерди чогуу жаратабыз деген сөздү айтмакчымын. Ишиңерде ийгилик болсун, дайыма баарыбызды Кудай колдосун. Рахмат. Сүрөткө түшүп койбойлу, Канат, Канат, сүрөткө түшүп койбойлу.